саламатсыңарбы менен сүйікті оқучыларым. Сілер менен қайрадан көгүлтүр экрандан көрішіп жатқаныма абдан кубанычтамын мекен тану сабағына даяр ор, сабагыбызды жақшы маңай менен баштайлы Салағылыз көңілді өтсін. өтсүн сабақ балдар мен сілерге бир нече табышмак айтайын жандырмагын тапкылачы жазында жайында талааларга қызыл тазыл болып жер жайнап чыгат ал туура гүл жайында ысыкты дегдейт қышында суукту сезбейт кийгени жашыл жибек жайыгышы түк чечпейт бул ооба карагай Өзі қызыл, өзі қызық, боорунда бар жалгыз сызық, берекелі балбан колдор күз айында алат сузуп Бұл? Бу? буудай жапыз бойлу тогуз тондуу аарчый салсаң ыйлатат сені. Бұл? Ова, пияз балдар гүл қарағай, бұдай, пияз бұларды жалпысынан эмне деп атайбыз туура өсүмдүктөр бүгүн силер менен өсүмдүк өстүрөбүз деген теманы өтөбүз бүгүн сабакта өсүмдүктөрдүн өсүшү тууралуу билесиңер аларды айырмалап салыштырасыңар жаратылышка аяр мамиле үйрін өсіңір. балдар анара менен дастан соғылып қалған гүлдү көріп қалышты. анара гүл эмнеге куурап қалды? Айланаға көрк беріп, абаны тазалап тұршымес емес беле деп кейді. дастан болса, гүлгө қантып жардан берейіз» деді. кана анара мен дастанға жардан берелі!» Сілердің ойыңар бойынша, гүл эмне себептен соолуп қалды. қалды!» ойлонуп көргүлөчү Оуа! балдар өсімдік өзүнөн өзі соғылып, қуырап қалбайды! демек анын соолушуна бір себептер бар Үйді өстүрілген гүлдөргө абдан көңіл бөліп, қам көріш керек Біріншіден, өсімдіктің топырағы жақшы болсын. Өсіп жатқан өсімдікі суыны өз уағында қойғыла. Сөз үстірді өсімдікі жарық, жылуылуқ, жана аба керек мына бұлар топурак суу жарык жылуулук аба өсүмдүктүн өсүшү үчүн эң зарыл болгон шарттар муну эсиңерден чыгарбагыла балдар бул өсүмдүктөр дарак гүл чөп алма бак ар түрдүү бирок алардын окшош жактары да бар тапкылачы эмнелери окшош деп ойлойсуңар ооба балдар өсүмдүктөрдүн тамыры сабагы жалбырагы гүлү менен окшош өсүмдүктүн тамыры болбосо ал өспөйт анткени тамыры менен суу ичет Сабағы суыны жалбыраққа гүлгө жеткирет Дағы тамырлар суыны сору алып өсімдікті топыраққа бекен байлайды. Емі, ар биринин атқарған қызматына токтоло кетели тамыр Өсімдіктер тамырдан баштап өсет. тамырлар өсімдіктерді топыраққа бекетшет. Тамырдың жардамы менен өсімдіктер топырақтан суу жана анда эриген азык заттарды алышат сабагы өсүмдүктөрдүн сабагы бирдей эмес чөптөрдүн сабактары жумшак ширелүү болот бактар менен бадалдардын сабактары катуу болот бактардын сабагы өзөгү жыгачы деп аталат бутактары жалбырактары да бар Жалбырақ, өсүмдүктөрдүн жалбырактарынын формалары жана өлчөмү ар түрді. гүлдөрүнүн да түсү көлөмү ар түркүн гүлдөгөндөн кейін мөмө байлайт мөмөдө урук болот анда азыр бир қысқа тасмаға көңүл бургула сабақ. балдар тасмадан өсімдіктің уруктан кантип өніп чыгышын көрдіңір? адегенде дегенде өсімдіктердің топуракка топыраққа түшіп, уақыттан уақыттан кейін тамыры өніп чығат. жердің үстіні өнім көтөрүлүп жалбырагы өсе баштайт Өсімдік жогору өсүп гүлдө мезгили жүрөт башкача айтканда гүлдөйт гүлүн күбүп анын ордуна мөмөлүү урук байлайт урукту топуракка таштап коюп карабай койсоңор ал өнүп чыкпайт демек балдар өсүмдүктүн өсүшүнө өзгөчө үйдөгү өстүрүлгөн өсүмдүктөргө эң биринчиден адамдын көңүл буруусу керек ага суу куюп топурагын жумшартып жылуу жарык жерлерге коюп өстүрүү керек балдар дастандын атасы гүлгө тип қам өстіру керек керектеген айтып берді. анда келгілі, чоғы ұғалы. гүлдүн тамырын сындырып албаш үчүн топырақты үсті жағынан ғана жұмшартты ұзарыл. Гүлді суғарғанда жерге чачырат бай, абайлап сугаруу керек Су мұздағы мес, жылу болш керек өтө көп суу куюуга да болбойт ченеми менен куюш керек гүлдүн жалбырактарын суулабагыла көпчүлүк гүлдөр аны көтөрө албайт гүлдүн чаңдаган жалбырактарын бир айда бир жолу ным чүпүрөк менен сүртүп туруу зарыл экенин айтты эгер сен гүл өстүргүң келсе анын бир бутагын алып сууга салып кой бир аз күндөн кийин тамыры өсүп чыгат ошондо карападагы топуракка отургузуп суу куюп турсаң бир күнү дүркүрөп өсө баштаганын көрөсүң дагы балдар өсүмдүктөр биз үчүн абдан пайдалуу дарактардын жалбырактары абаны тазартат бизге таза абаны бөлүп чыгарат айланага көрк берип өзүнүн буркураган жыпар жыты жана ачык өңү баардык адамдарды кызыктырат айрым өсүмдүктөрдүн дарылык касиеттери бар алардын тамырлары жалбырактары сабактары гүлдөрү уруктары да дары катары колдонулат кээ бир өсүмдүктөрдүн уругунан май жана була башкача айтканда кебез чыгат аларды атайы өстүрүшөт тамак ашта колдонобуз силердин китеп дептерлериңердин материалы да мына ушул өсүмдүктөн башкача айтканда дарактан жасалат ошол үчүн дарактарды карагайларды кыя бербей өсүмдүктү өстүргөндү да билели кыйылган дарактардын ордуна жаш көчөт отургузуу керек үйдүн сыртына ичине да ар кандай гүлдөрдү өстүрүп алгыла анткени абаны тазалап айланаң кооз болот эми балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүн сабакта өсүмдүк өстүрөбүз деген тема менен тааныштыңар өсүмдүктүн өсүшүнө керектүү болгон шарттарды билдиңер жаңы сөздөрдүн маанисин түшүндүңөр өсімдіктің түзүлүшүн айырмалап билдиңер айлана чөйрөдөгү кооздукту сактоо керектигин үйрөндүңөр ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты эмки сабактан көрүшкөнчө саламатта болгула